Келген конокторума бир калпак чепкен кийгизип коелу, уруксат берсеңиздер, Жусупбек. Катып калдым. Мына Манас инибиз да келип калды. Мына Талас эли күтүп аткан бул жигитти. Ой, Манас Ниязов келеби, Манас Ниязов келеби деп бизден сураган кишилер аябай көп болду. Анан инибиз ошо бутунан бир аз травма алып, оюнга кире албай калды. Бирок конок катары чакырдык. Кыргызда ушундай кыйынды кыйын деп сыйлап барктаганды билишибиз керек да. Анан Талас элинин атынан ушу Ош Талас ынтымак биздин досчулуктун символу болсун деп, ушу Манас инибизге мен Кара Шуңкар деген бир жекеме жеке турган бир жакшы аргымагым бар эле, ошону тартуу кылып койгонго уруксат этиңиздер, туугандар. Жаным баба салтынан. Бул жигиттер биздин кыргыздын намысын коргой турган жигиттер. Эртең чет жака чыкканда эми Манасты кыйын чабуулчу катары Кыргызстан баары билет, дүйнө жүзү билет. Мына ушул белекке татыктуу жигит. Жаным баба салтынан. Канча койсок болот. Намысын бек сактаган. Ой, баракелде! Өсөр! Атанын уулдары бири бирибиздин мына моминтип, даңазалап, даңктап, аманга аты барда жер таанысын деп даңазалап даңктайт. Рахмат, мына Бегалиевтердин үй бүлөсүнүн атынан мына ушундай тулпарды мингизип олтурат. Манас, эки ооз сөз кайрылуу, ыраазычылык айтып кой. Кол чаап коюңуздар, Манаска берейин микрофонду. Ассалам алейкум, Талас эли! Мына өткөндө көчмөндөргө келип эле аябай ыраазы болуп кеткенбиз Талас элине. Аябай меймандос эл экен. Мына Талас байкебиз, Алла ыраазы болсун, ушу эки элдин ынтымагын бириктирип атат. Ушу жакшы нерселер өнүгүп атат. Ушу буюрса, биз дагы жакшы тосуп алайлы сиздерди. Ушундай жакшы нерселер уланып, жакшылыктарда көрүшүп, ынтымакта болуп жүрө берели. Рахмат чоң. Баракелде, чоң рахмат, бар бол. Кыргыздын туусун, ушундай ынтымактын байрагын көтөрсөк, мындай жол, Кудай буюрса, али алдыда. Эми мына бул жерде баарыбыз тизилип олтуруп, биз кимдерди мейманга чакырдык десек, биз ошол меймандарды пайгамбарлар өткөн Сулайман тоонун этегинде экинчи борборубуз болгон ордолуу Ош шаарынан келген меймандарыбыздын өкүлү, Көк бөрү федерациясынын Ош облусунун Көк бөрү федерациясынын президенти, Өзгөн районунун акиминин биринчи орун басары Болот Дыйканбаев мырзаны кол чабуу менен чакырып коюуга уруксат этиңиздер. Кол чаап коелу. Кадырлуу мейман Болот Дыйканбаев мырза келатат. Мына Ош Талас ынтымагында сизди канат бутагыңыз менен ушул жерде көрөлү, сиздин сөзүңүздү, батаңызды угалы деп атайын чакырганбыз. Болот Дыйканбаев мырза келди, кол чаап коюңуздар, кадырлуу мейманыбыз. Байкан.